Сактарыңыз жакшыбы? Тынчсызбы? Жалал-Абад шаарынын кылым карыткан тургуну Сонумбе Эримбетова. Ал каладагы эң улгайган карыя болуп, быйыл 101 жашка толду. Жаш кезинде талаачылык жана өндүрүштүк тармактарда эмгектенген. 7 баланы тарбиялап, учурда 1 уул жана 1 кызы калган. Азыркы мезгилде 100дөн ашуу небере чеберелердин чоң энеси. Ömrüңөр берекен болсун. Менде болуп карыгыла. Бүгүн кала жетекчилиги карылар күнүнө карата шаар тургундарынын арасында эң улгайган кадырман карылардын үйлөрүнө барышты. Жетекчилер карыларга жылуу куттуктоо сөздөрүн айтып, ден соолук каалашты. Аны менен катар азык-түлүк салынган баштыкчаларын тапшырышты. Ал эми 93 жаштагы Тургунжан Абдыраимов убагында гүл өстүрчү. Учурда карыянын короосу толо гүлгө айланган. Өзүнүн бакчасында отуруп, ачылган гүлдөрүнө суктануу менен карайт. Ошо жүзүмдөрдү карайт, эшикелди карайт, нормально эле жүрөт. Ушунчалык кечеден бери күтүп атат. Келишет экен, мени эч ким эсинен чыгарбаптыр деген немеде аябай сүйүнүп, көңүлү көтөрүп отурат. Бир кылымга жакын өмүр сүргөн Ирина Пустовая өзүнүн үйүн чебересине белекке берүү үчүн бөлмөсүн кооздоп койгон. Учурунда инженерлик кызматты аркалап, оор жумуштарда эмгектенген. Жалал-Абад чергесинде жүрүү жана жашоо ал үчүн бакыт экенин айткан орус карыя шаар мэриясынын камкордугуна ыраазы. Я осталась на своей родине и не уехала. Мен ушул жерде төрөлүп өстүм. Неберем Орусияга алып кетем дегенине карабастан калып калдым. Мага бул жер абдан жагат. Себеби кошуналарым, адамдары баардыгы мага жакшы мамиле жасашып, кичипейилдүү калк келишет. Социалдык кызматкерлер жуманын дүйшөмбү күнү келип, үй тиричилигиме жардам берип кетишет. Жана бизге окшогон жалгыз бой карыялардын абалын сурап жалгызсыратышпайт. 1 октябрь карылар күнүнүн урматына кала бийлиги 100гө жакын карыяга сый тамак уюштуруп, майрамдык маанай тартуулады. Эске салсак, Жалал-Абад шаарында пенсия курагындагы 8250 улгайган жарандар бар. Алардын 160-ы жалгыз бой карыялар болуп, шаардык социалдык өнүгүү башкармалыгы тарабынан бирден кызматкер бөлүнгөн. Нурайым Турдумаматова, Аскарбек Ысабаев, Жалал-Абад шаары.